Саламатсыздар бур, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырман мекендештер, ассалому алейкум. Бүгүн Бишкектеги Военно-Антоновка айылындагы Алтын Ордо жаңы конушунан сатыла турган дагы бир үйдү көрсөтөбүз. Ал үчүн чоң трасса менен батышты көздөй келип, Фрунзенин жанынан оңго бурулуп киребиз. Андыктан назар салып туруңуздар. Мына ушул жол түптүз Карабалтага чейин барат. Авторынка жетпей, Военно-Антоновкадагы Фрунзенин жанынан оңго бурулуп кирсеңиздер болот. Бул жерде Фрунзе гипермаркети, анын жанында мектептер жайгашкан. Биз менен чогуу алыңыздар. Алтын Ордодогу Школьный көчөсүнө чогуу барабыз. Фрунзеден өтүп 400 метр жүрүп Тасма Плюс дүкөнүнө келип калтырбыз. Андан өткөндөн кийин жол экиге бөлүнөт экен. Биз сатыла турган үйгө баруу үчүн оң тараптагы жол менен барабыз. Алыстабай туруңуздар. Бул биз түшүп келген көчө Ак Тилек көчөсү деп аталат экен. Негизи тынч элдердин бардыгы жашап жаткан көчө экен. Ак Тилек көчөсү тасма дүкөнүнүн жанынан оң тарапка жантайып кирип, Профсоюзный көчөсү өтө турган жерге келип такалат экен. Тактап айтканда, высоковольтный линияга келип такалат экен. Сатыла турган үй мына ушул жерде жайгашкан. Тупикте көчөнүн бүт үшүндө жайгашыптыр. Мына ушул жашыл крышалуу заманбап бир кабаттуу экинчи кабатында мансарт бар. Демек мансарт тибинде салынган үй сатууга коюлуп жатат. Андыктан бизди көрүп туруңуздар, алыстабай туруңуздар. Сиздердин чөнтөгүңүздөргө бул үйдүн баасы төп келет. Андыктан аракет кылыңыздар. Алыстамай, качмай, башка каналга которулмай жок. Бул үйдүн ээси дарбазасын ачып коюп, менин келишимди күтүп туруптур. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Катуураак сүйлөңүз. Иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, алхамдулилла. Жериңиз канча сотук чыгат? Кеңири дей го? Жерим 6.5 сотук. 6.5 сотук. Бактаракты катырыпсыз го, э? Тим эле бейиштей. Караңыздар. Үйдүн алдына мына мындай чоң навес курулуптур. Навестин узун туурасы канча? Навести да катырыпсыз го. Үйдүн алдындагы площадка эле өзүнчө футбольный поле. 7.5. 13.5га 7.5. Узуну 13.5, туурасы болсо 7.5. Катар-катар койгондо 6-7 унаа баткыдай. Үйдүн узун туурасы канча чыгат? Үй туурасы 10-11. 10-11. Көчө тарабы 10 метр чыгат окшойт, э? Ал эми туурасы үйдүн алды тарабы 11 метр чыгат экен. Бышык кыштан подрашивка болуп салыныптыр. Бул сиздер көрүп турган бөлүгү биринчи кабат. Ал эми ичине кирип экинчи кабатка дагы чыгып мансарт бөлмөлөрүн көрсөтөбүз. Биз менен болуңуздар. Айтыңызчы, бул үйдү жакшынакай кылып куруп коюптурсуз, жашап атыптырсыз. Эмнеге сатып атасыз? Сатып каяка качып жөнөдүңүз, каяка баратасыз, эмне план кылып атасыз дегендей. Энди кичине проблемалар болуп, ошол аркылуу сатып атабыз. Болсо сатпайт эле. Акча керек болуп атат. Акча керек болуп. Муктаждыкка жараша сатып атасыз. Аллахым ишиңиздин оңунан берсин. Биз үйүңүздү биринчи көрүп чыгалы, үйүңүздүн крышасы жашыл түстөгү тынике менен жабылыптыр, өстүрмөлөрү болсо ак тыникеден жабылыптыр. Көчө тарабы песко блок менен урулуп, заманбап дарбаза коюлуптур. Бул жакта эмне? Склад анан төрүндө топка. Топка бар экен да? Топканы бир катар көрүп коелу. Биринчи бул үйдү көрсөтүүдө топкадан баштадык. 100-150 метрге жакын аянтты жылыта турган топка печкасы. Төрүндө көмүркана да бар экен. Демек көмүрканага жакын көмүркана менен бир бөлмөдө жайгашкан топка. Мынанда канализациянын турбасын көрүп жатам. Ушул жерден өтүп көчө жака чыгып кеткен окшойт, э? Канализациянын септигин көчө тарапка жайгаштырыпсыз. Үйдүн алдында мынандай эки тараптан чыга турган тепкич көтөрмө бар экен. Биз тепкичтен көтөрүлүп чыгып, темир эшиктен, брон эшиктен үйдүн ичине кирип барабыз. Бисмилла рахман рахим. Биз сиздердин келечектеги үйүңүздөргө, келечекте сиздерге насип кыла турган үйгө келип калдык. Кош келдик деңиздер. Бул үйдүн ички коридору, коридордагы кеңир экен. Туурасы 2 метр, ал эми узундугу 7 метрден ашыгыраак чыккыдай. Эшиктер бири бирине окшошкон заманбап эшиктер экен. Пол эмне? Пол. Бардык бөлмөлөрдүкү окшошуп турат. Эмне? ДСП или ОСБ? ОСБ. ОСБ салып, анан үстүнө линолеум төшөп коюптурсуз. ОСБнын астына фольга жаткыргансызбы утуп плита этип?
Ооба, утуп эле кылынган. Демек сиздин үйүңүздөгү полдун асты утуп эле болгон. Биз бөлмөлөрдү бир чекеден көрсөтөлү. Коридорго киргенде эле сол тарапка кирсеңиздер гигиена бөлмөсү. Тактап айтканда санузел. Охо, келтирипсиз го. Мына бул кафелдер тим эле жап-жашыл. Көздүн жоосун алат. Мына ушул түстү негизи жакшы көрөм. Жашыл түс бул берекенин түсү, көктөмдүн түсү, тез кабардын түсү. Андыктан бул үйдүн санузелине дагы жашыл түстөгү кафел менен жасалыптыр. Жашыл түстөгү килемдер төшөлүптүр. Эмнелер бар? Кир жуучу машиналар ушул жерге коюлуптур. Отопление киргизилген, терезеси болсо пластик, аристон коюлган, жуунууга ванна коюлган. Бул жерге болсо унитаз жана жанына чоң раковина күзгүлөрү менен коюлуптур. Теплый пол кылган эмессизби? Жок. Кылынган эмес. Бул санузел болду. Ички аянты кеңири. Ал эми ушул бөлмөнүн оң тарабында, маңдайында бир кичинекей бөлмө бар. Бул бөлмө менимче спальня болсо керек, э? Спальня. Спальня экен. Мына көрүп турасыздар, занавескалары дагы күрөң түстөгү занавескалар, эки терезеси бар экен. Чыгыш тарабында бир жыгач терезе, ал эми үйдүн астанасы тараптагы терезе пластик. Подоконниктер болсо пластик. Отопление ар бир бөлмөгө, ар бир терезенин астына коюлуптур. Полу башка бөлмөлөрдүкүнө окшош, дубалдары болсо обой менен жасалган. Узун туурасы 4'кө 3.5. Бул биринчи бөлмө болду, санузелди кошпогондо. Эми сол тарапка төргө барып кирери. Бул жакта кадимки ашкана бар. Ашкананын туурасы канча чыгат? 3.5'га 3. 3.5'га 3 узун туурасы. 3.5'га 3 размериндеги ашкана, чай ичүүчү аянт, холодильник коюлган. Ашканага ашкана эмеректери акрилден жасалып, бир тарабына коюлуптур. Бурчтук формада жасалыптыр. Кухнянын техникалары ысык суу, муздак суу уюштурулган. Техникаларга орундуктар коюлуптур. Даже фильтр да коюлуптур. Фильтрди дагы ушул жерге таштаган боюнча кетсеңиз керек, э? Фильтр бар экен. Суу канча метрден тереңдиктен чыгаргансыз? 23 метрден. 23 метрден скважина менен чыгаргансыз. Биз бул сатыла турган үйдүн кухнясын көрсөттүк. Эми коридор менен түз барып кирели дагы чоң залды, меймаркананы, конок бөлмөнү көрсөтөлү. Бул кадимки залыңыз, э? Жакшынакай туш кагаздарды, гүл кагаздарды, обойлорду жабыштырыпсыз. Мынакей. Узун туурасын айтыңызчы? 5'ке 3.5. 5'ке 3.5. Демек 15 метр квадраттан көбүрөөк чыгат экен. Үйдүн аркасы тарабына эки терезе коюлган, занавескалар илинип, отопление киргизилген. Пол болсо башка бөлмөлөрдүкүнө окшош, потолок гипсокартондон жасалган. Чоңураак люстра коюп койсоңуздар, бул бөлмө тим эле сонун болуп калат. Азыр да жакшы экен. Эми 4-чү бөлмөнү көрсөтөбүз. Коридордон түз жүрүп оң тарапка бурулуп келе турган болсоңуздар, кадимки кыргыз бөлмөсү. Негизи спальня бөлмө. Охо, килемдер сонунго. Караңыз, чоңалайдан же баткенден окшойсуз, а? Лейлектен. Лейлектен болосузбу? Килемдер сонунго. Апабыздын килеми. Мына караңыздар, жүл килем, кадимки сокмо килем. Эгерде бул үйгө кызыксаңыздар, бул бөлмө кандай бөлмө деп кызыга турган болсоңуздар, кадимки спальня бөлмө, кыргыз бөлмөсү, бир терезеси бар. Узун туурасы канча? 3.5'га 3. 3.5'га 3. Потолок гипсокартондон жасалган. Люстра илип коюу керек. Бир терезеси бар. Отопление киргизилген, занавеска илинген. Жеңебиздин себеби ушул жерде окшойт. Биз эми экинчи кабатка, мансард бөлмөлөрүнө көтөрүлүп чыгабыз. Ал үчүн сиздер кадимки жанагы көрсөткөн коридордон келип эле төрдөн оң тарапка бурулуп барып кайтма тепкичтен көтөрүлүп чыксаңыздар болот. Тепкичтин астына кладовка уюштурулуптур. Тепкич дагы негизи мынаындай гүл темирлерден жасалыптыр. Экинчи кабатка чыгып барабыз. Чыгып бара жатканда көрүп турасыздар, адамдын бою менен барабар мынаындай МДФ менен жасалыптыр. Дубал дагы кир болбойт, таза турат. Биз экинчи кабатка чыктык. Мансард бөлмөсү, негизи бул жер зал болсо керек, э? Зал дагы мансард түбүндө жасалган. Телевизор илиниптир. Дубалдары бүт муз түстүү обойлор менен жасалыптыр. Отопление киргизилген. Болгондо дагы бир 30 секциялуу чоң батарея коюлуптур. Тоо тарапта же болбосо Денсяопун
проспектісі тарапта бір терезе қойылған. Бұл мансарт залы болды. Екінші қабатта тұрады. Пол бірінші бөлмені, бірінші қабаттықына оқшош, қадемкі линолеум. Егер де сіздер тепкіштен шығып, оң тарапқа бұрылып кірсеңіздер, екі оқытушы бөлме ұшыл жақта тұрады. Балдарыңыздың бөлмесі оқшайды, да? Қыздарған? Қыздардың бөлмесі. Қыздардың бөлмесі соныңға. Охо, әр бір үй бөлменің балдарына мынау шындай бақтылылық, мынау шындай бөлмелер нәсіп қылсын. Дуаға қылып тұралы. Бір терезесі бар екен, мансарт бөлмесі. Негізі мансарт болғаны менен мындай салқын тұрады ғой үйіңіз, а? Үстін жақсы жапқан оқшайсыз. Қышында жылу еле болу? Қышында жылу болады. Атаплениені іштетесіз? Іштетесіз. Жақсы. Мына патологты дағы бойменен жасаптыр. Маға ұшыл бөлме жақты. Қыздардың бөлмесі жақты. Тимеле соны. Бақтылылық барды қыздың балдарымызға нәсіп қылсын. Емі ұшыл бөлменің батыс тарабында дағы бір бөлме бар. Бұл ағауыздың спальня бөлмесі. Берки бөлмеге оқшош жасалған, атаплиния киргизилген, узун турасы ошондой эле, эмеректер менен жабдылып, атаплиния киргизилип, пластик терезеси коюлган. Бул дагы бир спальня бөлмөсү болду. Биз бул үйдү толук көрсөттүк. Эми сыртка чыгалы, бактаракты кошумча курулуш болсо көрүп коёлу. Алыстабай туруңуздар, аз калды. Эми сыртка чыктык. Бактаракты көрүп коюңуздар. Эгер де сиздер көчөдөн үйдүн алдына, үйдүн короосуна кире турган болсоңуздар, короонун айланасы бүт тосулган. Сетка тосма менен тосулуптур. Бактарактар уюштурулган. Азыр биз бир катар көрсөтүп беребиз. Жалпы канча даракт бар? Бир 30 чакты дарагыңыз бар окшойт, а? Мына ал жерде өзүңүз лейлектен болот экенсиз, баткендин лейлектин өрүгүн алып келиптирсиз, а? Кадимки кандек башында куруй турган өрүк экен. Мен жалбырагынан таанып турам. Мага жат эмес өрүк. Гүлбакча уюштурулуп тур. Бул тротуар мына ал жерге чейин барып токтойт экен дагы. Крантка барат экен. Бул жерде крант уюштурулуп тур. Огородту сугарганга ушул жерден крант чыгарып коюптурсуз, а? Полив кыласыз. Жакшы. Төрдө эмнелер бар экендигин көрүп коюңуздар. Алманын түрлөрү, шабдалы, черешня, бир катар терек, алма, биялма жана башка дарактар бар экен. Ал эми төрдө сол тарапта ажаткана турат. Ал ажатканага мына ушул тротуар менен барып келсеңиздер болот. Үйдүн чыгыш тарабы мына ушул. Көрүп турасыздар, кошуналар дагы жашап жатат. Кошуналар жакшыбы? Ооба, жакшы кошуналар. Катташып турасызбы? Ооба, катташып. А бул жерде болсо, азыр балдар мазза кылып бассейнге түшүп атат экен. Асты сементтелиптир. Именно ушул бассейнге пландаштырганбыз. Же келечекте башка нерсе болобу бул жерге? Бул жерге тапчан кылабыз деп пландаштырабыз. Тапчан. Үстүн навес кылып жабастагы тапчан коюп коясыз. Сонун болот экен. Бактаракка жакын болот экен. Сиздин үйүңүздө свет бар. Таза суу бар. Септик уюштурулуптур. Маршруттук каттан бул көчөлөргө, жакынкы жерлерге келеби? 199 келет. 199 келет. Мектепке кайерге барат балдар? Мектепке жана Фрунзенин жанына барабы? Бала бакча деле ошол жакта, мына Алтын Ордонун ортосунда бар да. Ооба. Мечитчи? Мечит бул жакта. Жакын эле. Жакын эле. Жакшы. Үйүңүздүн, жериңиздин документи барбы? Үйүмдүн документи жок, кызыл китеп жердики бар. Жердики бар. Сиз техпаспорт жасата элек экенсиз да, мына жанында кошумча курулуштарды бүтүрүп алып, анан техпаспортту жасаса болот. Негизи ал бүтө турган маселе, аз эле жумушту же болбосо акчаны талап кылат. Документтен кыжалат болбоңуздар, эң негизгиси кызыл китеби бар экен. Демек бул үйдүн документи так. Телефон чаласыздар, мен ага чейин бул үйдүн баасын сурайын. Канча дейсиз үйдү? Үйдү 50,000 деп атабыз. 50,000 доллар деп атасыз. Кеми болобу? Кеми болот да. Сүйлөшөбүз да? Түшүп бересиз. Түшүп беребиз. 50,000 доллар кеми бар деп айтылып жатат. Телефонун жазыңыздар 0703 менен 92 57 62 чаласыздар же WhatsApp аркылуу байланышсаңыздар, кайрылсаңыздар да болот. Экинчиси 0773 14 02 76. Ушул эки телефонго чалыңыздар, байланышыңыздар, жакса алыңыздар. Биз бул чыгарылышта сиздерге Бишкектеги Военно-Антоновка айылындагы Алтын Ордо жаңы конушунун Ак Тилек көчөсүнөн сатыла турган дагы бир үйдү көрсөттүк. Көргөн болсоңуздар бизден ыраазы болуңуздар, жакса ала коюңуздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар дейли. Тез кабарды издегендер болсо 0558 86 00 11 номерлерин териңиздер. Көрүшкөнчө.